Чайдан ичкиле. Анекдот да. Бир жылан өлө ичип алыптыр да, үйүнө түп түз кирип кетиптир да. Чалтат. Балдар менен барамын де, чала бер өзүң кайра кайра. Барам дедим го. Эркек. Мужик болуш керек да, туурабы? Кыскасы, түп түз кирип кетиптир да үйүнөчү. Өзү мындай кирет экен да, мына барып жолу түп түз кирген байкап калыптыр да. Бир минут, а. Алло. О, жаным. Сен WhatsApp'тан жиберип кой, мен ала барам. Аз балдар менен отурат элем. И, макул. Кой. Досторунун көз алдында аялдар менен орой мамиле кылган эркектин үйүндө да кадыры баркы болбой калат. Тескерисинче, коомдун алдында, досторунун алдында, башка бирөөлөрдүн алдында аялдар менен жакшына мамиле кылган эркектин үйүндө да кадыры баркы болот. Антан, урматтуу мырзалар, келиңиздер, аял затын сыйлап кадырлоого чакырам. Сени төрөгөн аял затын, сен үчүн төрөлгөн аял затты жана сенден төрөлгөн аял затты урматтап сыйлаңыздар. Үйдө башкача, көчөдө башкача мамиле кылган эркектер эки жүздүү болуп калабыз. Кудай ушундан сактасын.